Мен Базарбаева Элнара, автордук чыгармам «Мекен үчүн». Кучагыңда жаны учкан жылдызыңмын, төрт сабырда уйкалышкан ырыңдырмын. Жаным жансыз, күчүм күчсүз болсом дагы, сени сүйүп коргоп алчу кыргызыңмын. Таң атырса, өз жериңде сыйкырдуу таң. Туулган жерим, топурагым, алтын уям. Мигрант чыгып кайра келсе өз жерине, кучак жайып тосуп алган Кыргызстан. Кыйналсаң, сени сурап келейинби? Билесиң го менин алсыз экенимди. Мени коргош колумдан келбейт десең, өлкөм менин жүрөгүң болуп берейинби? Ата журтту коргош үчүн жанымды аябаймын. Керек болсо, мекен үчүн аксын каным. Душман кирип кыргыз нурун өчүрбөгүн. Өлкөмө тийбе, алгың келсе, мени алгын. Душман кирип кыргыз нурун өчүрбөгүн. Өлкөмө тийбе, алгың келсе, мени алгын. Кыргыз жана кыргыз тилим. Көп айтат башка тилде сүйлөгөнүн, кээде угам өз тилини сүйбөгөнүн. Кыргыз туруп кыргыз тилде сүйлөбөгөн, билдирип коет мекенине күйбөгөнүн. Кыргызсыңбы, далилдечи дилиңди, айтчы мага өзүңдүн ата тегиңди. Суроо берип такап калсам, качасың эй, адамзат, уккун менин кебимди. Кыргыз имиш башыны бийик көтөргөндөр, кыргызмын дейт кыргызчараң сүйлөгөндөр. Намыс кылгын мен кыргызмын дегенден, уялсаң боло өз тилини билбегендер. Чыңгыз Айтматов. Кытайдын тарыхта калган дубалы бар, океандын чөгүп кетчү суулары бар, дүйнөнүн төрт бурчуна дүркүрөгөн кыргыздын Чыңгыз аттуу инсаны бар. Асмандын жалт этирген жылдызы, кыргыздын менмин деген инсаны, дүрбүсүн алып ак кеме деп кыйкырган ал Чыңгыздын атагы чыккан чыгармасы. Дүйнөнүн төрт бурчуна таанылып келген, жазуучулук өнөрүн калтырып кеткен, жердеги майда майда гүл сыяктуу жашоодо Чыңгыздай адам көп болсо экен.